Ассаламу алейкум достар, жалпыңыздарга кутман күн. Азыркы учурда тилекке каршы мүмкүнчүлүк жок. Студия жок болгонуна байланыштуу ар кайсы жерлерде мүмкүнчүлүк жеткен жерлерде сиздерге видео даярдоого аракет кылып атабыз. Буюрса бүгүнкү оюндарда, бүгүнкү видеолорубузда болуп өткөн оюндар тууралуу, ошондой эле кечээкүнкү беттештердин эң мыкты кызыктуу жагдайлары, учурлары жана алдыңкы боло турган беттештер тууралуу бир аз кеп кылабыз. Анда кечээкүнкү болуп өткөн лидерлердин оюндары тууралуу кеп калган. Анткени кечээ Бавария ойнодо, ошондой эле ПСЖ ойнодо, Реал Мадрид ойнодо, АПЛ лигасынын жетекчиси Ливерпуль ойун алып барды достор. Анда акырындап мына ошол АПЛдан баштап кете берели. Кечээ күнү Борнмутка жеңилип калган Ноттингем Форестер билесиздер өткөнкү турда 5-0 эсебинде Ноттингем жеңиш тартып жиберген болчу. Андан кийин ошо 8-9 оюндан берки жемиштүү сериясындагы жоготкон эле Ноттингем Форестер. Ал эми бүгүнкү күнгө келип Ноттингем Форестер Брайтон командасын 7-0 эсебинде жеңип алды. Албетте бул нерсе эми Ноттингем Форестерге 3 упай тартуу кылды. Башка кылды, бирок бул жерде эң коркунучтуусу жана эң чоң көңүл чордон ала турган нерсе бул Арсеналга упайлар теңдешип калды. Эгерде мына ушул Арсеналга каршы беттештерде бүгүн Манчестер Сити Арсеналды жеңе турган болсо, же болбосо тең чыга турган болсо, анда толук кандуу Ноттингем Форестер кайрадан экинчи орунга көтөрүлүп алууга мүмкүнчүлүк алат. Ошол себептен Ноттингем дагы болушунча көбүрөөк голду киргизүүгө аракет кылды, башка кылды. Кечээ оюнда эми автогол болду, башка болду. Кыскасы 7-0 эсебинде Ноттингем Форестер өзүнө керектүү 3 упайды колго киретти жана керектүү дагы көбүрөөк голдорду киргизип алган чагы достор. Ноттингем азыркы учурда 3-орунда келе жатат. Упайлар боюнча Арсеналга теңешти, 47-47 болду. Ал эми кезектеги оюндар бул албетте Арсенал менен Манчестер Сити бүгүн кечинде болот. Борбордук беттеш АПЛ лигасында деги эле мына ушул бүгүнкү беттештердин арасынан борбордук беттеши Арсенал менен Манчестер Сити устаз шакирттердин ортосунда беттеш. Билесиздер, ошо Микел Артета дагы мына ошол Пеп Гвардиола мектебинен чыккан, тарбияланган башкалоо. Кыскасы Пеп Гвардиола өзүнүн ата-анасын жаратып бүгүнкү күндө Арсеналга каршы кайрадан беттешке алып барат. Манчестер Ситинин акыбалы деле бир топ жакшы эмес, билесиздер, өтө начар. Кургуучулары таптакыр жок болуп кеткен. Буюрса Абдукадыр Хусанов дагы бүгүнкү оюндарда негизги курамга түшсө керек, анткени негизги курамга түшпөй турган болсо өтө начар болуп калат. Манчестер Сити балким жеңишти дагы тартырып жибериши мүмкүн. Жалпы айта кеткен болсок, бүгүнкү оюндардан Манчестер Сити Арсенал беттеши мага кызыктуу жатат. Балким тең чыгып калышы мүмкүн. Балким кайрадан адатынча салып акыркы мүнөттөрдө Манчестер Сити жеңишти тартып кетиши мүмкүн. Балким деген сөздөр чындыгында көп. Болгону Манчестер Сити үчүн бул айлар таптакыр өлүм айлары, тикен айлары, башка айлары, кыскасы же кор болот, же хит болот, же ит болот деген айлардын бирөөсү да. Анткени кечээ күнү Челсинин эпте бир баракет кылып утtu, бүгүн Арсенал менен беттеш болот, эртең кайрадан Ливерпуль менен беттеш болот, кийин Реал менен беттеш болот, кийин кайра дагы бир ортодон адашпасам Ньюкасл ойнойт дагы, анан кайрадан дагы Реалга каршы жооптук беттеш болот. Тоттенхемге каршы беттеши бар достор. Ошол себептен Манчестер Сити үчүн бул ай таптакыр башкача, өзгөчө ай, өзгөчөлөнүп турган айлардын бирөөсү. Ошол себептен Манчестер Ситиге эми оюндардын алдыңкы оюндарда мүнөттөрдү байкай алабыз, көрө алабыз. Ошол себептен бүгүнкү кечээкүнкү болуп өткөн оюндарда улантып кете берели. Кийинки беттеш албетте Салах башкарган Ливерпуль. Арн Слот шакирттери бүгүнкү күндө таптакыр АПЛ лигасында доминанттык кылды, лидерге айланды, башка болду. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө эч кандай кыйынчылыксыз, мисалы башка лигалардын айырмачылыгы мындай: жетекчилер Бавария адашпасам 6 упай жогоруда келе жатат. Ал эми ПСЖ командасы да ошондой акыбалда эле. Ла Лигада болсо Реал Мадрид кечээ упай жоготуп, таптакыр эле лидерликти жоготуп коюу коркунучу астында турат. Ошол себептен ошолорго караганда Ливерпуль командасы ишенимдүү жана натыйжалуу жүрүштөрдү жасап, өзүнүн лидер экендигин дагы да болсо көрсөтүп бере жатат. Бул бир эле АПЛ лигасында эмес, Чемпиондор лигасындагы лидер болуп, мөөнөтүнөн мурда плей-офф баскычка жолдомо алган Ливерпуль командасы болчу достор. Андан кийинки оюндар кызыктуу беттеште деле болгон жок. Болгон бул жерден Ливерпуль командасы кезекте 3 упайды колго келетти дагы. 23 оюн натыйжасында 56 упай топтоп, экинчи орундагы командадан 11 упай айырмачылык менен лидер болуп келе жатат, биринчи орунда келе жатат. Мухаммед Салах 2 гол жаратты. Мухаммед Салахтын бул 2 голу жалпылай бүгүнкү күндө 25-чи голун алып келди. Бүгүнкү күндө азыркы учурда Ливерпуль командасынын капитаны десек деле туура болот, анткени Ван Дейктен кийин ошол
Мухаммед Салах жетекчиликти колго алат дагы. Мына ушул Мухаммед Салах египетянин дейт. Жалпы 25 гол жана 17 ассист болгон жетишти достор. Бул билбедим мен. Мындай Салахтын оюндарын мен 2018-жылы гана көргөм. Ошол жылы Мухаммед Салах пик даражага чыккан болчу, башка болгон. Реалга каршы дагы мыкты ойнолуп барган болгону ал жерден ошо Серхио Рамостун сындырып койгондан улам Мухаммед Салах таптакыр жок болуп кеткен эле достор. Мухаммед Салахтын кечеги күнкү 2 голу дублю бүгүнкү күндө өзүнүн Премьер Лигада көбүрөөк гол жаратуусуна алып келди дагы. Фрэнк Лэмпардты дагы артка калтырды. Тактап айтканда мына ошо Премьер Лиганын алкагындагы оюндарда эң көп гол жараткан оюнчулардын 6-орунга көтөрүлүп алды. Мисалы буга чейин 7-орунда Фрэнк Лэмпард болсо, 8-орунда Терри Анри болчу. Атактуу оюнчулар бүгүнкү күндө Мухаммед Салахтан калып калышты дагы. Салах өзүнүн оюндарын алдыга жылдырып келе жатат. Мисалы Терри Анри 175 гол, Фрэнк Лэмпардта 177 гол, андан кийин Мухаммед Салахта 178 гол менен 6-орунга көтөрүлүп алды. Ал эми 5-орунда Серхио Кун Агуэро жалпы 184 гол менен. Балким сезон аягына чейин Мухаммед Салах бул нерсеге дагы жетишип калышы мүмкүн. Анткени ортодогу айырмачылык болгону 6 гол достор. Мухаммед Салах ошентип өзүнүн рекордторун жаңылаган абалда Ливерпулду дагы ишенимдүү түрдө алдыга алып чыгып келе жатат достор. Кезектеги оюндар Ла Лига токтобой турат. Ла Лигада сүйлөшө турган кептер көп. Бундеслигада кечээ күнү лидерлер оюн алып барды. Бавария командасы Хольштайн Киль менен оюн алып барды. Алгачкы мүнөттөрдө жоопсуз 4 гол киргизүүгө жетише алды, башка кылды. Бирок бул жерден экинчи бөлүмгө түшкөндөн кийин Бавария таптакыр таштап койду, башка кылды. Натыйжада өзүнүн дарбазасынан 3 гол алып чыгаргасыз болду. Албетте бул жерде теңеп кетүү да мүмкүнчүлүгү бар болчу, бирок акыркы 2-3 мүнөттүн ичинде гана Хольштайн Киль командасы 2 гол жаратып, 90+1, 90+3 мүнөттөрдө 2 гол жаратып эсеп санын кыскартты. Бирок бул кыскартуулар же тең чыгууга же жеңишке алып келген жок. Натыйжада Мусиала, Харри Кейн 2 дубль жана Серж Гнабринин голдору Баварияга керектүү чупайды алып келди дагы. 20 оюн натыйжасында 51 упай менен 1-орунда келе жатат. Ал эми артынан эле Байер Леверкузен. Хаби Алонсо шакирттери азыркы учурда 19 оюн өткөзгөн, 42 упай бар аларда. Бүгүнкү оюну Хофенхаймга каршы болот. Эгерде мына күн Хофенхайм жеңе турган болсо, аралыкты кыскартат. Болгону кыскарта алат. Ал эми жетекчиге айланып кете албайт достор. Байер Леверкузен дагы мурдагыдай өзүнүн формасында, өзүнүн абалында эмес экендигин жалпыңыздар көрдүңүздөр. Баварияда ошондой достор. Бавария жетекчи. Ал эми Франция Лига 1-инде кечээ күнү таптакыр башкача оюндар жүрдү. Анткени Брест командасы өзүнүн үйүндө Парис Сен-Жерменди кабылдап алды. Бул дегени мына ошол эки команда билесиздер Чемпиондор Лигасынын алкагында дагы кездешет. Чемпиондор Лигасынын стык оюндарында мына ошол Франциянын эки командасы бири-бирине каршы ойун алып бара турган болуп калды. Брест командасы ПСЖга каршы ойун алып барат дагы. Натыйжаларын көрө алат. Кечээ күнү ошо Усман Дембеле хет-трик кылды, Гонсало Рамош дубль кылды. Кыскасы 2-5 эсебинде ПСЖ таптакыр эле жетекчи болууга жетише алды дагы. Брестте кашыры көзүм деп тогуп дагы ойын жок, башка да кылган жок. Натыйжада жеңиш менен ПСЖ командасы 3 упайды колго киретти. Бул дагы Брестке кезектеги оюндарга сигнал десек болот. Анткени мындан кийин дагы 2 оюну бар. Ошол Брест командасы биринчи Брестте болот үйүндө, андан кийин ПСЖда конокко ойношот Чемпиондор Лигасынын стык оюндарында. Көпчүлүк жеке пикирим боюнча дагы, көпчүлүктөрдүн пикири боюнча дагы ПСЖ командасы ишенимдүү түрдө жеңишке жетип, кийинки этапка чыкса керек плей-оффторго. Анткени азыркы учурдагы ПСЖны токтотуп калыш деле кыйынга турат. Усман Дембеле деген оюнчу Барсадан кеткенден кийин таптакыр ачылып кетти, башка болуп кетти. Кыскасы ПСЖнын жаңы лидерине айланган Усман Дембеле. Азыркы учурда жалпылай мына ошол Франция лигасында 1-орунда келе жатат. 20 оюн натыйжасында 50 упай топтогон. Ал эми 2-орунда Марсель 19 оюнда 37 упай топтогон. Болгону ортодогу айырмачылык 13 упай түзүп калды достор. Бул да болсо эми ПСЖ командасынын толук кандуу бул жылкы Лига 1-дин чемпиону катары десек дагы таанысак болот. Эми акыркы эң кызыктуу бул албетте Ла Лига. Барселона, Атлетико Мадрид, Реал Мадрид башкарып келе жаткан Ла Лига бүгүнкү күндө таптакыр башка нукка айланып кетти. Анткени Эспаньол командасы менен кечээ күнү Реал Мадрид ойун алып барды. Андан кийин Атлетико Мадрид Малеркага каршы беттешти. 2-0 эсебинде жеңди дагы өзүнө керектүү 3 упайды колго киритти. Ал эми которгон Леганес
0-1 эсебинде өзүнүн үйүндө Райо Валлеканога жеңишти тартып жиберди. Албетте бул жерде Леганес туруктуу оюн көрсөтүп кетиши кыйын, бирок бул жылы башкача оюндарды алып барып жатат. Ошол эле Барсаны жеңгендигин айттык, Атлетико Мадридти жеңгенин айттык. Кыскасы, топ даражадагы командаларга каршы мыкты бир жыйынтык алып барып жатат Леганес командасы. Эми кезектеги беттеши эртең Испания кубогунун алкагында Реал Мадридке каршы. Барсаны жеңип келди, Атлетикону жеңди, эми Реал Мадридке каршы кезек келди. Ким эс утуп, ким кезектеги этапка жолдомо алатынын билбедим достор. Бирок мыкты бир эрүүл болсо керек. Анткени азыркы учурдагы Мадридтин абалына салыштырып болсок, балким жеңип кетиши дагы мүмкүн. Эми Мадридке токтонобуз. Эспаньол Мадрид. Барселона шаарында болгон беттеште Барселона эмес, Эспаньол командасы жеңип алды. Анткени Эспаньол дагы мына ушул Барселона шаарынын үчүнчү командасы. Анткени Барселона, Жерона, андан кийин Эспаньол шаарындагы командалар Барселона шаарынын намысын коргоп келишет. Ошол себептен Мадридтик командага каршы мыкты ойнолуп бара дагы 1-0 жеңип алды. Эми бул жерде кимде күнөө, кимде кемчиликтер кетти деген суроолор болушу мүмкүн. Анткени оюн жүрүшүн байкаган болсоңуздар же обзорун көргөн болсоңуздар дагы Мбаппеге каршы копол ойун алып барды. Ал жерде кызылайып кагаз деп да айтышты. Оюн бүткөндөн кийин Каланчевати дагы ошол жерде кызыл бериш керек деген ой пикирден айтышты. Бул жерде эми башка машыктыруучуга айтып кетсе болот. Бирок бул Реал Мадридтеги командага, болгону дагы азыркы учурда акырындык менен түптөп келе жаткан командага бул сөздөрдү айтуу бир аз уяттуу болуп калат. Ошол себептен башка нерсеге токтолуу. Анткени азыркы учурда ансыз деле Реал Мадридтин башка көйгөйлөрү толтура. Ошол эле чабуул бөлүгүндө, ошол эле жарым коргоонус, ошол эле коргонуу бөлүгүндө дагы кемчилик толтура экендиги кечээ көрө алдык. Болгону бул жерде стабиль ойнолуп бараткан бул бир гана дарбалачы Тибо Куртуа. Эгерде Тибо Куртуа куткарып кетпей турган болсо, Реал Мадрид өтө төмөнгө түшүп кетиши дагы мүмкүн. Анткени азыркы учурдагы абалы упайлары боюнча кыскарып кетти. Турнир жадвалына таянып турган болсок, Реал Мадрид жалпы 22 оюнда 49 упай топтогон, биринчи орунда. Дагы деле болсо, бирок Атлетико Мадридти жакындатып алды. Атлетико Мадрид 22 оюнда 48 упай топтой алды. Эгерде бүгүн Барселона командасы атаандашын жеңе турган болсо, анда 45 упай топтойт дагы, андан дагы жакындашып алат. Бул да болсо бүгүнкү күндөгү Реал Мадридке өтө оор сокку. Болгону дагы азыркы учурдагы оюнчулары таптакыр жаракат алып кеткен, башка болуп кеткен. Ошол эле коргонуу бөлүгүндө эч ким калган жок. Кече күнү мисалы Антонио Рудигер дагы бар деп аттык эле, бирок тилекке каршы Антонио Рудигер дагы жеңиште жаракат алып калды. Жаракат алып калганына байланыштуу бүгүнкү күндө оюнчулары кече күнү таптакыр оюндардын ногун жоготуп салды. Коргонууда көптөгөн кемчиликтер кетирди, катачылыктар кетирди. Ошол катачылыктан улам кече Эспаньол командасы гол жаратып кетти, достор. Ошол Карлос Ромеро. Карлос Ромерону эч ким жапкан жок, башка кылган жок. Жана ал эч кандай кыйналбастан топту өзүнө кабылдап туруп, дароо эле Тибо Куртуанын дарбагасына жолдоп алгачкы гол жаратууга жана жеңиштик гол жаратууга алып келди. Эспаньол мына ушунун натыйжасында бүгүнкү күндө сегундага түшүп кетүүдөн куткарылып жатат. Анткени Эспаньол дагы эгерде бүгүн жеңбей турган болсо, анда сегундага түшүп кетиши дагы толук түрдө мүмкүн эле. Ал дем турлар бар, бирок бул да болсо Эспаньолго толук кандуу мүмкүнчүлүктөрүн жаратып жаткан чагы. Азыркы учурда Эспаньол 17-нчи орунда келе жатат, 23 упай топтогон. Эгерде ушундай бара бере турган болсо, балким Алавес же Валенсия ойгонуп кетип, жогору көтөрүлөт дагы Эспаньол сегундага түшүп кетиши мүмкүн. Бул жерде эми жалпы айта кете турган болсок, Эспаньол командасы өзү билбеген абалда мына ушул бир жаатынан Атлетико Мадридке, бир жаатынан Барселонага жардам берип койду. Эми Барселона командасы ойгонуш керек, ойлонуш керек эртерээк. Анткени Чемпиондор лигасында оюндары жок, билесиздер. 1-8ге автоматтык түрдө жолдомо алып чыгып кетишкен. Ошол себептен ал жакта өзүн кыйнагандан көрө бул жактан Ла Лиганын акыбалын оңдоп коюшу керек. Кече күнү мисалы Барселона кезекте ошол жердеш болгон Эспаньол командасы Барсага мүмкүнчүлүктү жаратып берди, упайды тартып алып берди, Реал Мадридке өзүнөн алыстап кетүүгө мүмкүндүк бербеди. Эртең дагы мисалы Леганеске каршы Испания кубогу болот. Ал жакта дагы жана айтып кеткендей эле кыйын болот Реалга. Коргоочулары жок, башкалары жок. Ошол жаракат алган Алаба акырындап түзүлүп келе жатат. Ошону түшүрүшү мүмкүн. Милитаоду билбедим, түшүшпөйбү. Эгер ал түшпөй турган болсо, ошо Федерико Вальверде, Чуамени, Камавинга сындарындай оюнчулар толук кандуу аркага коргонуу бөлүгүнө олтурат. Бул да болсо кайсы бир команда болбосун алардан өтүп кетүүгө мүмкүндүк жаратат. Анткени булар толук кандуу позицияда коргоочу эмес да. Болгону позициясын ылыйга түшүп, позициясын өзгөртүп эле оюндарын алып барып жатат. Булар эң мыкты коргоочу деп айтыш кыйыныраак.
Буга чейин ошол Барсага каршы оюнда көрдүңүздөр 5-2 финалдык беттештерде аралап кетип атты булар да. Эгерде ушундай оюн алып баратырган болсо, коргоочулар чыкпай турган болсо, эртең Леганеске дагы жеңилип калышы мүмкүн достор. Бул футболдо баардык нерсе орундалат. Андан кийинки беттеши дароо эле Атлетико Мадридтин экинчи матрасчылар командасы Реалга каршы оюн алып барат. Сантьяго Бернабеодо оюн. Бул экөөнүн эгер тең чыга турган болсо Барсага жакшы. Эгер бирөөсү жеңе турган болсо, анда мисалы Реал жеңе турган болсо дагы да упай жогору көтөрүлүп кетет дагы. Атлетико жеңе турган болсо Реалдан ашып биринчи орунга көтөрүлүп алат. Бул оюндар тең чыгуусу Барселонанын пайдасына чечилип кетет. Ошол себептен Барселона командасы Чемпиондор Лигасын азырынча кое туруш керек дагы. Ойлонбостон дароо эле бүгүнкү күндө мына ушул Ла Лигадагы акыбалды оңдоп туруп, Ханс Диттер Флик оюнчуларын эртерээк ойго түшүш керек. Ал эми Карло Анчелотти эртерээк ойгонуп, өзүнүн оюнчуларын же коргоочуларын иреттебесе, эртең Манчестер Ситиге каршы өтө кооптуу, өтө коркунучтуу оюндар күтүп атат. Биз жогоруда айтпадыкпы, Манчестер Ситинин акыбалы өтө начар экени, бул айда өлүм айы, топ даражадагы командаларга каршы беттеш алып барат деп. Жок, бул жакта дагы Реал Мадридтин дагы акыбалы ошондой эле. Анткени азыркы учурда абал деле өтө начар. Чабуул бөлүмүндө эмнеге катачылыкты дедик? Ал жакта Винисиус менен Килиан Мбаппе бир оюнда ойун алып бара албай жатат. Таптакыр бизде жана сөз бар эмес беле? Эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт деген. Ошол сөз азыркы учурда Реал Мадридтин чабуул бөлүгүндө болуп жатат. Кечеги оюндагы байкаган болсоңуздар, Винисиус Мбаппеге көп топ бере бербейт, өзү алдап кетип калат. Чабуул токтоп кетет, мисалы контр чабып аткан учурда Винисиуска топ берет, Винисиус ошол жерде алдашып туруп калат да. Финт кылып башка кылып чабуулду токтотуп салат. Бул Реал Мадридтин кандайдыр бир деңгээлдеги голго алып бара жаткан голун жокко чыгарышат. Бири-бирине каршы чыгып жатат. Кыскасы, Карло Анчелотти бул жерде ошо чабуул бөлүгүндө Мбаппе менен Винисиусту иреттей албаса, коргонуу бөлүгүндөгү оюнчуларын иреттеп, аракет кылып, кайра оюнга кайтарбаса, эртең Леганеске каршы Испания кубогунда, анан Атлетико Мадрид Ла Лига алкагында, андан кийин Чемпиондор Лигасында Ситиге каршы оюнда таптакыр кыйналып калышы толук түрдө күтүлөт. Ошол достор, жалпылай 17 мүнөт болуп кеттир. Бүгүнкү оюндар ушулар болду. Толук кандуу видео чыгарууга мүмкүндүк жок болчу, анткени ушундай тилекке каршы мүмкүнчүлүк жок болуп бара жатат. Ошол себептен түшүнөсүздөр деп ойнойдумун. Эгерде толук кандуу видео чыгара турган болсок деле, ал жерде өзүбүздүн ойлорубузду жеткизе албайт болчук, түшүндүрүп бере албайт болчук. Ошол себептен мына ушундай видео аркылуу дагы сиздерге маалымат берип кетүүнү туура көрдүм. Талпыңыздарга ыраазычылык достор. Буюрса бүгүнкү оюндарда жана ошондой эле жакындап келе жаткан Чемпиондор Лигасынын ыстык оюндарында көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.